Накопительный эффект. Бул нерсе көп эмгекти талап кыла турган, бизди көп чарчата турган, андан көбүрөөк бул зеригиштүү нерсе. Түшүнүктүүбү? Биз айтайлы булчуңдарыбызды чыгарыш үчүн 2 жыл машыгыбыз керек да. 2 жыл машыгуу бул көп эмгекти талап кылат. Жана ошондой эле бизди көп чарчатат, көп убактыбызды алат. Ошондой эле бизге өтө эле зеригиштүү болуп кетет да. Бир нерсеге 2 жыл дегенде результатка жетишчи. Психологдор изилдеп чыккан экен. Адам кайсы бир тармакта спец чебер болуш үчүн 10.000 саат ошол нерсе менен машыгыш керек экен. 10.000 саат ошо менен машыгыш керек. Бул дегени күнүнө сен ошону 3 сааттан машыксаң 3 жыл дегени да. Чүнтү бул уже тажрыйба, изилденип чыккан нерсе. 10.000 саат. Сен жакшы футбол ойногуң келип атабы? 10.000 саат топ тебишиң керек. Сен жакшы мушкер болгуң келип атабы? 10.000 саат боксерский мешок урушуң керек. Түшүнүктүүбү? Сен жакшы ырдайм дегиң келип атабы? Үнүңдү коздогуң келип атабы? 10.000 саат не кылышың керек? Ырдап машыгышың керек да. Муну ошондой сен ошол нерсенин чебери болосуң дейт да психологдорчу. Түшүнүктүүбү? Ар бир нерсе бул көп убакытты, көп эмгекти, көп сабырдуулукту талап кылат. Түшүнүктүүбү? Дароо болуп кете турган нерсе жок да. Биз ошол нерсени кыйнабашыбыз керек да. Биз көп чөгүп калган учурубуз, көп жанандай болуп калган учурубуз бар да. Кандай десек, мындай көбүнчө чөгүп артка кетип калабыз. Неге? Баштайбыз, баштап туруп, кылып туруп, көп эмгек талап кылгандыктан, өтө зеригиштүү болгондуктан кылыбыз келбей таштап салабыз. Бул биздин эң чоң катачылыгыбыз да. Түшүнүктүү? Болду ошол нерсе менен эшигин жаап таштайбыз, ал нерсени не кылып коебуз? Токтотуп коебуз да. Не себептен? Ага сабырыбыз жок да. Уже нар жагына кылгыбыз келбей калды да. Нар жакта жакшы бир нерсе күтүп турат. Көбүрөөк кылып барсаңчы. Бирок не ошону не кылбай коюп атабыз? Туруктуулук менен кылбагандыктан таштап коюп атабыз. Караңыздар, демек бардык эле нерсе кыска мөөнөттө болбойт экен, көп мөөнөттө алат экен. Бир нерсеге жетем десеңчи, ал нерсе эмгекти чарчатуучу болот экен, жана өтө зеригиштүү болот экен. Ошол бир ийгиликке жетишчү, бир канча көп убакытта жетиш. Эми биз ошол нерсени эки нерсе менен не кылсак болот? Каршы чыгып жеңсек болот. Айтайлы, дисциплина менен биз не кылсак болот? Жеңсек болот ошону. Күндө туруктуу аткаруу. Түшүнүктүүбү? Биз булчуңдарыбызды чыгарабыз дедикпи, не кылышыбыз керек? Күндө гантелди алып алып туруп, туруктуу аткарышыбыз керек көнүгүүлөрдү. Туруктуу аткарышыбыз керек. Бир күн өтө көп кылып таштап коюп эмес, жок. Туруктуу күндө өзүнүн нормасы менен эртең күнгө биз тажатып койбой тургандай, чарчатып койбой тургандай, акырын не кылып кете беришибиз керек? Туруктуулук менен кылып кете беришибиз керек. Анан ошол туруктуулук бизди эмнеге муктаж кылат? Тырышчактыкка. Сөзсүз бизге тырышчактык керек да. Ошол жанагы дисциплинаны койгон өзүбүздүн планыбызды, тактикабызды, стратегиябызды мындай аткарып, орду менен аткарып кетиш үчүн бизге эмне керек? Тырышчактык керек да. Күндө ошонун убагы келгенде дароо ошону кылганга тырышчактык керек. Китеп окугубуз келип атабы? Кайсы бир тармакта айтайлы спец болгубуз келип атат да. Мисалы үчүн сиздер мына диний билимдерди алып атып, фикх илимин окуп атасыздар. Түшүнүктүү? Ошо фикх илиминен силер спец болгуңар келсе не кылышыңар керек? Күндө дисциплина менен фикх маселелерин окушуңар керек да. Калтырбастанчы. Күндө 3 беттен окуй беришиң керек. Күндө 3 беттен окуй беришиң керек. Түшүнүктүүбү? Күндө 3 беттен окуй берсең, бир 2 жылдан кийин сен ошол фикх тармагында не болуп каласың? Спец болуп каласың. Окуп, мындай түшүнүп каласың да, ошол нерсени талкуулап каласың. Түшүнүктүү? А биз кантебиз? Фикх китебин ачабыз, окугубуз келип кетипчи. Бир 10 бет окуп таштайбыз. Чарчатып алабыз өзүбүздү. Анан эртеси окугубуз келбей калат, таштап коебуз. Бир жума, 2 жума не кылбай коебуз, окубай коебуз. Туурабы? Ошо предметти. Антпеш керек да. Туруктуу ар бир нерсени аз-аздан акырын кылып кете беришибиз керек. Түшүнүктүүбү? Демек, эгер биз ийгиликке жеткибиз келсе,
биз накопительный эффект менен, акырын топтолуучу эффект менен акырын кетебиз. Акырын кетүүдө бизге нол нерселер тоскоолдук кылат. Ушул нерсени көп эмгек талап кылуусу, бизди көп ушул нерсени чарчатуусу жана ушул нерсе өтө зергерлүү болуусу көп мөөнөт алган үчүнчү биз ага эки нерсе менен каршы чыгабыз: дисциплина жана тырышчаактык. Мына ошентүү менен биз ийгиликке жетебиз.